УКМКнын мурдагы жетекчиси учурда тергөө абагында отурган Абдил Сегизбаев бийликке кайрылуу жасады. Сегизбаевтин кайрылуусу социалдык тармакка жайгаштырылып, ал өзүнүн шайлоо штабында иштегендердин үйүнө атайын кызмат тарабынан тинтүү жүрүп, электрондук маалымат каражаттарын конфискациялоо, сурак алуу сыяктуу кысымдар болуп жатканын айтып, буга тынчсыздануусун билдирген. Мен бийликке кайрылам. Эгер мени кылмышка айыптап жаткан болсоңор, ага менин шайлоо штабымда иштеген адамдардын кандай тиешеси бар? Алар өздөрүнө жүктөлгөн ишти мыйзамдын алкагында аткарышты. Эгер кандайдыр бир сурооңор болсо, мага кайрылгыла. Катардагы кызматкерлердин эч кандай күнөөсү жок. Ал бул аракетти бийликти сындаганы менен байланыштырган. Буга чейин анын шайлоо штабында иштеген Мэрим Асанова, Кутман Мукашев, Нурзада Токтогулова, Юлия Барабина суракка чакырылганы белгилүү болгон. Была на допросе, я сегодня просидела где-то 2-2,5 часа, не больше. Все прошло хорошо. То есть никакого прессинга, ничего не было. Детали сообщить не могу из-за тайны следствия. Сегизбаев президенттик шайлоого катышып, үгүт маалында азыркы президент Садыр Жапаровду кескин сындап турган. 22 январда маалымат жыйын өткөрүп, ага бийлик тарабынан кысым болуп жатканын билдирген. 26 январда ал белизгейт иши менен кармалып, 1 май райондук соттун чечими менен 2 айга камакка алынган.